Карагер деген деп ат койгом мен, бирок анын өзүнүн атында Рамзей деген ат экен. Ал дагы аябай жакшы чыгып, анан ошондон улам өзүбүз да кийин барып аттарды, бээлерди алып келип баштадык. Азыр буюрса, азыр көрөсүңөр, 2 жашка чыгып калды ал да. Анан 1 жаштарынан бар, быйыл туулган кулундар бар. Айтсаңыз, учурда азыркы бул фермаңызда канча ат бар? Азыр менде беш ат, алты бээ бар, калган тай, кулундар алтоо бар, ошондо бир 20дай бар го. 20дай бар. Польшадан алып келем дедиңиз э? Кандай жол менен алып келесиз, ошолор тууралуу айтып берсеңиз кененирээк. Польшадан бирөөлөр менен барып, бир алып ташыгандар менен биринчи алып келгенбиз бул аттарды. Бул кулун да келген. Бул менин эң жакшы көргөн атым, буюрса, улакка аябай кыйын жарай турган. Атын айта кетсеңиз. Аты Атила деп койдум өзү, анан паспортунда башкача, анан тилиңде эле келбей калат ошол. Анан муну үйүргө коюп атам азыр, ушундан жакшы кулундар туулат деп. Былтыр да койгонбуз, быйыл жайында буюрса эки бээ тууйт мындан. Жүрбөйсүзбү, бул аттарды кененирээк тааныштырып, анан кийин буларга кантип жем бересиз, канча убакыт жем бересиз, ошол тууралуу кененирээк айтып. Буларга кечинде бир маал эле жем беребиз биз. Эми кээ бирлери эки маал, үч маал, эки маал жем бергендер бар экен. Биз бир эле маал жем беребиз, себеби атка жем түшүү деген бар да. Атка, мисалы үчүн, жем берип туруп сугарып койсоң, буту аксайт, ал болду, өмүр бою аксап калышы мүмкүн. Ошон үчүн ошондон болбош үчүн биз бир маал кечинде жем берип, эртең менен сугарабыз да. Анда жем түшүү деген коркунуч анча болбойт да. Где-то бир 7-8 килограммдан жем беребиз. Бизде мына ош тарапта түштүктө торпок улак чабат. Анан ошого ушундай чоң, күчтүү аттар керек. Ал жерде кээде миңдеген аттарга чейин болот. Ошону аралап жана топко, улакка жете турган ат болуш керек да. Ошон үчүн чоң, күчтүү, мындай духу бар, коркпогон аттар керек. Катышкан аттарыңыз ошо байгеге жетип, орундарга илешип? Илешкен аттар бар. Бул бирок бул чаба элек, быйыл бир эки эле салып көрдүк, аябай жакшы кирди мындай топко. Анан бул өзү мындай кош сүрдүү дагы ат, буюрса, эң жакшы аттардан болот. Байке, бул аттын баасы канча? Бул мен эми үйүргө коюп өзүм кармайм да, сатпайм муну. Эми сатсаң, бир 50 000 доллардан, балким 100 000 доллар болуп калышы мүмкүн. Эми улакка жарашына байланыштуу да. Улакка жакшы жараган аттар кымбат боло берет. Ченеп көрбөйлүбү? Макул, боюн көптөн бери ченей элек, бирок мен 1,80ден ашыкча да өзү. Анан жерден серине чейин ченелет ат. Анан салмагы 1 тоннан азыр эми арыгыраак болгонуна байланыштуу жетпеши мүмкүн, бирок семиргенде 1 тоннанын тегерегинде болот аттар. Түшүңүз, анда ченеп көрөлү. Мейли, онда метр бар, атайын ошол жактан алып келгенбиз. Аттарды ченейт э бул? Бул уровень менен. Бул дагы? Ооба, Польшадан алып келгенбиз. Мындай чыгат, могул жагы метр. Так, чене бер. Могул жерде сөөктүн түгөнгөн жери болот, ошол жерден ченелет да. 1,81 ушундай экен да, 82. Бою 1,80ден ашык, салмагы 1 тонна. 1 тоннага жакын ушундай. Бул эми дагы бир аз чоңоюшу мүмкүн, эки асы, 3 жашына чейин чоңоет да аттар. А негизги чоңоюшу ушул 4 жашка чейин, анан кийин азыраак чоңоюшу мүмкүн да. Бул ат Доллар деген ат. Муну ошол жактан биз атташып жүргөндө, ошол жактан тааныштар бирөөлөр менен тааныш болуп калганбыз, ат саткандар менен, ат алып саткандар менен. Ошолор кийин бизге сүрөтүн, видеосун жөнөтүп, боюн тартып жөнөтүшкөн да. Биз акчасын салып, алар атты салып ийген. Ошондо 2 жашында 1,72 болчу бою, аябай чоң болчу. Азыр 4 жашта бул. Фермаңыздагы эң чоң ат ушул э? Эң чоң ушул болуш керек, бою 1,85тей бар. Салмагы 1 тоннадан? Салмагы 1 тоннанын тегерегинде, күздө семиргенде 1 тоннадан ашып кетет болуш керек. Бул деген ошо байгелерге салышып ушундай? Жок, салына элек бул дагы жаш да. 4 жаштан баштап салсак жакшы да. Жашыраак салсаң, бир аз коркуп калышы мүмкүн. Эми азыраак салса болот. Анан биз буларды салган жокпуз, эми күздө буюрса салабыз. Арыктап калды бир аз. Арыктаганда дагы бою бир аз кичирейт да аттарынчы. Анан семиргенде чоңоет бир 2 сантиметр, 3 сантиметр. Ооба. Анан айгыр болуп да агартып атышат да булар айкырышып. Бул аттын баасы канча, байке? Бул деле ошол 50 000 доллардын аяк биягында да. Чабыла элек булар эми. Чабылса, балким, кымбаттап кетиши мүмкүн, жарабай калса, арзандап кетиши мүмкүн. Ошол улакка жарашына байланыштуу. Байке, болжол менен ушул аттардын ээсине жемине кеткен каражаттар жылына канча болот? Жылына бир атка 1000 доллар кетет примерно. Ошо жемине, чөбүнө? Жем чөбүнө бакканына. Мисалы үчүн, күнүнө бирден түк жесе, бирге жетпей калышы мүмкүн бир аз. Ошондо 300дү жесе, 300, средний 150 сомдон болгондо, 45 000 сом болот. Жем жейт где-то 1,5 тонна. 55-60 миң бакканы менен ошо 1000 доллар барат да. Улакка өзүм саламаттарбы. Анан жакшы үйрөнгөндөн кийин анан улак чабандестерге берем да. Улактан жакшы үйрөтпөсөң, ат бузулуп калышы мүмкүн да. Жакшы салбай, анан мунун табын дагы жакшы таптап, жакшы суутуп, анан салыш керек. Анан жакшы көнгөндөн кийин 1-2 жыл анан ат бузулбайт да. Кээ бир аттар жакшы көнө элек болгон болсо, мисалы үчүн, 1-2 чапкандан кийин улакка кирбей коюшу мүмкүн.